Канча кроссовка керек? Мына, туугандар, 800 рубльден эмес эми. Биздин каналдан келгендерге, Кыргызбайдан келгендерге 700 рубльден берем деди. Качестволору аябай жакшы экен. Өзбекстандан чыгарылган ушундай футболкалар бар экен, однотонный. 46дан 66 размерге чейин бар экен. Баасы 250 рубльден. Шымдардын баалары 500 рубльден баштап 2000 рубльге чейин, тандап алып кетсеңиздер болот экен. Кимде ким ушул видеону 30 адамга бөлүшүп келип көргөзгөн болсоңуздар, биринчи келген 10 адамга мына ушундай футболкаларды ушул смешной дүкөндөн белекке берилмекчи, бекер, туугандар. Андыктан чамданып жетишип калыңыздар. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен эмгектенип жаткан мекендештер, амансыздарбы? Видеого лайк басып, группа, контакттар менен колдон келишинче максималдуу түрдө бөлүшө кетиңиздер. Смешной Сена мына Бутырскада точкасы өзүбүздүн кыргыздар тарабынан ачылып, 3-4 жылдан бери кызмат көргөзүп келет экен. Чоң арзандатуу кылып, атайын бизди жарнамалоого чакырды. Метро Бутырскаянын, метронун жанында эле экен. Яндекс Таксилердин өзү офистери бар экен, Яндекс Лавканын офиси бар экен, Деливердин офисинин жанында экен, мекендештер. Андыктан видеонун аягында адрес көргөзөмүн. Агабыз видеого чыгуудан бир аз тартылып турат, андыктан колдон келишинче өзүбүз маалымат берүүгө аракет кылабыз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Иштеп атасыздарбы? Ассалому алейкум. Киргенде эле кадимкидей ошол Смешной Сенада сатылган баардык кызычуунун баары бар экен. Мындай караңыздар өзүңүздөр эле, держательдерден баштап вспышкага чейин баардык нерсе бар экен да. Эмнелерди айтабыз? Носкилер бар бул жакта, ич кийимдер, сланцтар бар. Сланцтар канчадан? 200 рубль. 200 рубльден. Булар аябай пышык болот, а? Ооба, бул. 5 жыл, 5 жыл турат го квартирага болот. Кыштыр жайдыр, ушу душка кийгени, арака берака. Жакшы кызмат кылат. Ич кийимдер бар. Эми каяктан башталык? Нары чекеденби, каяктан башталык? Четтен баштай бер. Четтен көргөзө берелик. А мына носкилер бар экен. Булар женский, мужской окшойт, а? Женский, мужской. Ушу баасы 40 рубльден 100 рубльге чейин. Аябай жакшы. Термоздар бар экен мынакей, кыш келатат. Канчадан буларыңыз, чоңдор? Булар 650, 700дөн. 1 литрликтер? Ооба. Аябай жакшы экен. Колонкаларыңызчы? Мындан сурап коелук. Колонкалар булар 1500дөн башталат, размерине карап баалар. Атырлар бар экен, шампундар бар экен, мынакей Тефалдарга чейин бар экен, а? Ооба. Канча бунуңуз? Бул Тефаль 300дөн. Бул мына стройкада иштеген агаларым алып алсаңыздар болот. Мына стройкада 20-этажда чай ичкендер болуп калат го, сквознякты. Мен өзүм стройкада иштегенмин, ушул азыр как раз керек болот да, алып алыңыздар, сумкага салып койсоңуздар турат. Шампундар бар, а? 250дөн шампундар. Таза шампундар экенби? Эми билбейм, буну бизге поставка кылып беришет. Жакшы. Айтыш кыйын го Москвада. Ооба. Скотчтор, тарактар бар. Эмнелер, атырларыңыз канчадан канчага чейин, кандай атырлар? 350дөн башталат. Белгилүү кандай атырлар бар сизде? Саваж, Наркотик, баардыгы эле под бренд кетет бул жерде. Матрастар бар турбайбы? Матрастын любой размери, любой түрү бар, арзаны, кымбаты. Подушкалар бар, 300 рубльден башталат подушкалар. Подушкалар, дождевиктер. Көрпө төшөк бар жогу бар. Дождевиктер бар экен. Биз азыр бул чекеден башталык. Постельный бельелор бар экен. Буларыңыз канчадан, канча адамдыгынан? Постельный белье 800 рубльден бир адамдык башталат. 800. Башталыш баасы. Жакшы. Доставка жокпу дүкөндө? Доставка жок. Доставка жок. Жанагы айтылган 500 рубльдик шымдар могу жерде бир 10-15тей эле бар экен азыр, алар, а? Бул количество көп бизде, жетет. Көппү? Ооба, түгөнбөйт булар. Эмнеге? Место жок бул жерде. Место жок. Шымдар канчадан башталат, эмнелер? 500дөн 2000ге чейин. Өзгөчө спортивный шымдар дагы бар экен андай. Бул жерде спортивный бул ряд, и оң жагы джинсы. Булардан баштасак, каяктан тигилет, кандай кийимдер, баалары канчадан мисалы? Бул футболка, свитшот, спортивка, тройкалар бар. Бул Бишкектики азыр көбүнчө. Анан кытайдыкы. Кытайдыкы. Ооба, могу биринчи турган Бишкектики бул. Жакшы тигилип баштаптыр. 4200дөн. Бул тройкабы? Тройка, ооба. Бизде Бишкекте жакшы тигип калды азыр. Жакшы тигилип баштаптыр. Спортивкалар баасы 1400дөн. Бул деле двойкабы? Ушул, ооба. Ушу жеңи узун футболкадан башталып, ушу спортивкалар, ушу верх только 2000ге чейин баалары. Курткалар канчадан? Курткалардын баасы 2000ден 3000ге чейин. 2000ден 3000ге чейин, тандамай. Тандамай. Каяктыкы бул? Өйдөдө курткалар каяктыкы? Бул кытайдыкы булар. Жакшы. Ылдыйдагыларыңызчы? Ылдый полный Бишкек. Бишкек. Экинчи катардагы полный Бишкектики. Ушундай жакшы нерселер чыгып баштаптыр да бизден дагы да, жука. Ооба. Линингдегидей го бул эми, мындай качественный. Бизде Кыргызстанда полный лининг ошондой кийип калыптыр, анта манта кыскасы. Бренд. Урдура бересиң го, барып карасаң, баардыгы бренд менен кийип жүргөн экен. Булар канчадан? 700дөн. 700дөн экен. Жакшы, жакшы. Көп нерселер бар экен. Мына, туугандар, булардын баалары дагы 1100дөн экен булар, а? 1100 ушундай. Шымдар ошондой эле, жанагыдай эле, а? Ооба. Эмне көрсөк? Мону Бул азыр ушу 1700. Ушулардан жакшы азыркы мода тренд болду. болгон ошо рубашкалар. Буларды үстүнө сатып алса болот и комплект. Биягында 1200 турат. 1800. Ушулардан аябай хит болуп атат да. Жаштар арасындачы. Ушулар. Калыңы, жукасы бар. Жукасы 1400дөн ушу, калыңдары 1600, 1800дөн. Расцветкалары. Үч төрт расцветкасы бар экен. 1000 сомдон башталып 1400гө чейин. Жакшы, жакшы. Иштөө убактыңыз кандай? 9дан 9:30га чейин. 9дан 9:30га чейин. Рубашкалардын баалары канчадан? Бул рубашка, бул ичи начосу менен кетет. Начосу бар экен. Булар 1200дөн. Расцветкалары бар экен, үч төрт расцветкасы. Жука рубашкалардан бар экен. Баалары канчадан буларыңызды? 800 рубльден. Бул ушу бизнес таксиде иштегендер алат белый рубашкаларды. Издеген нерсеңди табат экенсиң да, короче, а? Баардыгы нерсе бар экен. Жилеттериңизчи? Жилеттер 800 рубльден 2000ге чейин. Тандамай, тандоолор канча түрү бар, көп окшойт? Жилеттин азыр бир 20 түрү бар, дагы келет. Бизге каждый воскресенье товар келет. Жакшы. Мына 1-2 жыл мурда дагы мода болду эле ушулар. Кыскасы, баардыгы бар экен. Мондой джинсылар бар экен, типа мындай. Под кожа курткалар. Кожа. Кожа, ооба, кожа деген. Осень, весна. Жамгырга. Издеген нерсени табат экенсиздер да. 2500дөн экен ушулар кожалары. Охранник болуп иштеп жүргөн агаларга дагы бар экен ушундайлар. Ооба. 1500дөн экен, а? 1500дөн Двойкабы? баштап. Начосу барлар 2500дөн. Двойка экен, а? Двойкалар. Өздөрүлөрчү малар? Булардын өзүнчө бренд болуп атты. Бул 2200дүк курткалар. 2500дүк. Жакшы экен, жакшы экен. Спецодеждаларыңыз канчадан? Спецодежда 1800дөн башталат 4000ге чейин. 4000ге чейин. Бунун эмеси, качествосы разный болот да, тигилиши. Ошого карап баасы бөлүнөт. Үч төрт расцветкасы бар экен. Матрастарга келдик. Матрастын эки адамдыгы, бир адамдыгы бар экен, а? Ооба. Анан могу бул кандай курткалар булар? Бул ветровкалар азыр. Ветровка, а. Кышта дагы кийсе боло тургандай эле экен өзү. Жакшы. Бааларын айтабыз эми. Матрастын количествосы төмөнбөйт бизде. Баалары бир адамдык 1000 сомдон бар, 1300дөн, анан 1800дөн. Үч түрү бар. Эки адамдыктар 1700, 2500, анан 3500. Мына Эки түрү бар. Кыргызстандан жан келгендерге да көп нерсе бар экен. Кете тургандар сумкаларыңызга чейин бар экен да, значит, а? Жакшы, молодец. Кроссовкаларыңыз канчадан? Бул кроссовкалар Кроссовкалар 500 рубльден башталат. 500дөн Средний башталат. 1500дөн 2200гө чейин потологу. Бул 1800 экен. Көрүнүшү өтө дерзкий. Эми бир сезон кийесиң да. Смешно сена деген менен бир сезон кийилет. Көбүнесе эки сезон кийбейсиң го көп кийимдичи. Мына мындай туфлилер бар экен, 1800дөн. Размерлери бар экен. Жерден бир дагестанский кожа алып келдик деп видео чейин айтып калдык го, 2900дөн экен. Ошо азыр пробага келди бир дагестанский кожаный обувьтар. 2900 дейт. Вид өзү моллор күчтүү болот да негизи. Спецодежда мына өдөтө жанагылар. Көрүңүздөр. Бул осенний уже начосу менен кетет. Любой количествода бар. Если заказ кылса, буларды любой размерин. Могу кроссовкаларыңызчы? Булар 1000 сомдук кроссовкалар, рабочий обувьтар. Закрытый. Мында количествосы түгөнбөйт. Мокасин деп коебуз могуларды, эмне дейбиз эми? Аты эле көп экен, эмне дештен деле уялып каласың да. Мокасиндер да. Лоферы дейм, ушундай бир нерселер деп калат го. 1800дөн экен, а? Размерлери бар. Размерлери бар. Өзгөчө. Кыскасы, кийимдин түрү бар экен, туугандар. Мына мойкада иштегендер котломойкадан жана кийип алса боло берет. Жеңил өтүктөр булар. Өтүктөр. Ичи жүн экен, а? Чулогу менен чечиле турган. 2100 экен. Бизден кийиндер кичине арзандатып кылып бересиз, а? Мунун 1500дөн башталат. Бунун узундун түрү көп да, мунун качествосуна карап бөлүнөт. Болду. Производительдерге карап. Болду. Каналдан келгендерге, конечно, таап беребиз варианттарын. Арзандатып бер деп сүйлөшөсүздөр да эми. Кроссовкалар жанагы. Бул оң жагы закрытый осенний кроссовкалар, сол жагы бул сеточный кроссовкалар. Бөлүп коюпсуз да. Бул сеточныйларыңыз канчадан баалары? Сеточныйлар 700дөн башталат, 1800гө чейин. Мо 1100 экен мисалы. Жакшы. Жакшы. Мо жердегилерчи? Жердегилер булар көбүнчө распродажа кетет. Канча эми? Булар 750дөн. 750дөн молар. А моларчы? Олар 550дөн. 550, 1500 деп жазып турат бирок. Буларыңызчы молар? 550дөн беребиз ошолорду полный. Мына туугандар. Келе бересиздер. Бул женский кроссовкалар мына жерде турган. Бүгүн 36-41 размери. 19 сентябрь, Кудай кааласа иштей берет. Түгөгүчө кыласыз да эми, туурабы, распродажаны? Ооба. Мына ушундай. Өзүңүздөр байкаңыздар. Мындай жанагы бар экен. Өтүктөр бар экен. Резиновый өтүктөр. Резиновый өтүктөр. Булар канчадан? 700дөн, 600дөн. Кроссовканын түрү көп экен. Өзгөчө модный кроссовка кием дегендерге дагы бар. Мындай дутыйраак келмегендергечи. Кыскасы, дай өзүңүздөр баа бериңиздер. Канча түрү бар өзү могу бут кийимдин? Бут кийимдики 500дөн жогору. 500дөн жогору. Молодец. Канча жылдан бери иштетем дедиңиз? 12 жылдан. 12 жылдан бериби? Өзүм иштейм 12 жылдан бери. Ушул тармакта? Ооба, ушул тармак. Вот спецодежда, спец бут кийим мына. Мунун стройкадагыларга. Ооба, 39дан башталат размер 45ке чейин. Любой количествода любой размери бар бизде. Түгөнбөйт размери. Баалары кандай буларды? Баалары если көп заказ кылса 1600дөн, а так 1800дөн. Алышабы негизи кыргыздар? Бул жакшы кетет. Жакшы кетет, а? Бул өтө пышкан болот да булчу. Бул стройга жакшы да бул. Өлөт да. Азыр кышта ичинде мехи менен чыгат уже. Сумкалар? Сумкалар 700 рубльден башталат рюкзактар. Канчадан башталат? Канчадан канчага чейин болот? 700дөн 1800гө чейин. Анан жанагы Москвадан кете тургандарга дагы сумкалар бар, мына чоң-чоң мындай материальный сумка, мына чекедеги. Ошо канча мына? О четтеги, о чоң сумка. Бул четтеги 700 рубль турат. Ошол негизи ала корзинкага караганда жакшы да. Ооба. Сала бересиң, стресстеп коесуң, эч нерсе болбойт. Ала корзинкаңыз канча? Булар 200дөн, 220дан. Мунун 6 размери бар. Эң чоңу 350 рубль. Жакшы. Эң кичинекейи 180 рубль. Могу сумкаларчы, могу чоң? 30 килограмм. 1000 сомдук сумкалар. Мунун эки түрү бар. 1100. 1000 ушу? Ооба. Ушулар, а? Эки түрү бар. 1000 сом, 1200дүкү бар. Кожаный сумкаларыңызчы булар? Кожа булар 1200дөн ушундай. Я арзан экен. Залга дагы көтөргөнгө алып алсаңыздар болот. Сумканын түрү бар бизде. Түрү бар экен. Чемодандар бар, маленький, чоңдору, кичинекейлери бар. Мына чемодандардан бир көргөзүп болуп. Чекеден 2,5дан берем каналга келгенде. 2,5ден бересиз. Бул канча килолук мынау? Булар литр болуп эсептелет. Литр. Бир 10 чыгат го. Эмесе сасаңыз. Литр булар 30 литрликтер бар. Таш саса 50 литр болор эди. Ооба. Кило деген. Кыскасы, түрдүү чемодандарлар бар экен. Буларыңыз канчадан? Каналдан келгендерге чекеден 2,5дан. Мына аваз сүйлөдү. Мен жана аралашпадым, айтып койдум. Сүйлөгөн сөзүн айтты ата өзү. Анан баягы кечиги бир жылдан кийин көрүп турган жанакы бар да мага. Барсеткаларды айталык. Барсетканын түрү бар, кожасына чейин бар. Канча сомдон канча сомго чейин? Барсетка 450дөн башталат. 1800гө чейин кожалары уже. Кожа местери 1000ге жетпейт. Өзгөчө мына 650 ошо кармаганбыз. 650. Жакшы экен. Средний цена 650, 700 ушундай. Документ салганга алып алыңыздар мына. Мүмкүн болсо, мына ичине бир кагаз пагазга атыны, номерлерден жазып коюш керек экен негизичи. Көп документ таба алгандар көп жазып чыгышат да. Мына барсеткалардан алып, атты жазып коелук. Жакшы, көп нерсе бар экен, ремендери бар экен. Кыскасы, туугандар, баардык бар нерсе бар экен. Эмнелерди айтабыз эми? Булар баардыгы баардык эле жерде бар. 400 рубльден. Жакшы. Мына ушу кроссовкалар калды эми 700 рубль. Кайсына? Канчадан да атасыз буларды? 700дөн. Булар кыштыр жайы сатылат. Постоянно болот. Ооба, ишке кийген алышат муну, закрытый. 700. Жакшы. Размери түгөнбөйт. Ала бересиздер. Келип турат. Корзинкада мо детский? Детский бештер 200 рубльден таштадык. Мурда детский магазин бар эле, ошону жаап азыр. Бул жерде 700дүк дагы бештер бар, 200дөн по-моему. Жакшы. Топторчу, топтор? Топтор 300 рубльден чекеден. Тандамай 300 рубльден. Кепкаларчы? Кепка 350дөн чекеден. Сүйдейт. Каналдан келдим деп айтсын анан. Анча мынча. Ооба, каналдан келдим деп айтасыздар. Зонтиктер, мына бизнесте иштеген агаларыма зонтиктерден алып алыңыздар. 400 рубльден башталат зонтиктер. Мужской, женский түрү көп. Ала бересиздер. 1500гө чейин. 40 рубльден носкилер. Муну бир оптом эле алып алыш керек болду да, хлопок экен. Носкинин дагы количествосу көп бизде. Көп нерсе бар экен. Түгөнбөйт. Футболкаларды бир катар айтып коеюн эми. Бул жана айтылган Өзбекстандан тигилген хлопок футболкалар. Бул жагынан аралаш дедиңиз, а? Ооба. Бул жак Бишкек аралашып кеткен, бул жактары 550 рубльден болуп кеткен мындайчы. Бул жактар деле ошондой эле. Бул жакта жанагылар бар экен, шорталар. Шорталарыңыз канчадан? Шорта 300 рубльден башталат. 1500гө чейин. Жакшы. Үйгө кийген шорталар 350, 450дөн. Могу жерде чоң сумкалар дагы бар экен, туугандар. Балаларын алмаштырып албайлык. Буларды канчадан дейсиз? Булар чоң экен вообще эле. Каналдан келсе 3500ден бар. 3500ден. Канчадан сатылат негизи? Булар 4000, 4400дөн сатылат. Жана күрүчтөрү менен наркы беркилери бар экен. Эми мына шымжак өтөлүгү. Шымжак өтөлүк. Бул жакта шорталар бар экен. Үйгө кийип жанагы кангач эмнеден болуп калат го дейм. Тизени жабат го менимче. Кыскалардан бар экен. Залпалга кийем дегендерге жакшы ушундай классический шорталар бар экен, кыскасы. Булар да кыштыр жайдыр сатабыз, үйгө кийген алышат ошого. Жинсалар боюнча баалары канча? Жинсалар 1000ден 2000ге чейин. Банандар бар, прямой. Размери көп, классическийлер бар наркы башында. Мына. Тика-тика шымдар бар экен. Канча түрү бар эми ошол жинса? Жинсынын пока 50 түрү бар азыр. Көп экен да, шым деген. Бул каяктыкы? Кытайдыкы. Кытайдыкы. Классикилери дагы бар экен, туугандар. Той пойго кийем дегендергечи. Классический. Метро Бутырскаянын 4-выходунан чыгасыздар дагы, мындай эле келгенде арт жак менен эле, арт жагына кайрылып, ТС зеленый деп турат. Бургер Кинг бар, Фикс Прайс, Додо Пицца. Мына бул жерден кирип кетебиз. Яндексте иштегендер жакшы билесиздер. Бул жерде офиси бар, билесиздер. Биз бул жерден киребиз, туугандар. Түз эле барганда. Бир туугандар, мына массажный аппараттын жанына келгенде эле оңдо дагы бир чаккан дүкөнү бар экен. Ушул жактан бир чалдырып коелук анда. Бул дүкөндө өзүнчө наркы жака салыштырмалуу молодежныйраак кийимдер көп экен. Өзүңүздөр байкаңыздар. Бул жакта доставка бар жокпу бул дүкөндө? Доставка жок. Доставка жок. Каяктан көргөзөбүз? Бул жактан көргөзө берелик анда. Ушу сапаттуу кийимдер. 4000 экен булар. Двойка сыяктуу көрүнөт экен, а? Ветровкалар күзгө. Ветровкаларыңыз жилети менен экөө отдельный экен да, ошондо отдельный. Отдельный. Суук уже түшүп баратат. Мына ушундай кийимдерди уже кийип баштайбыз. Баалары примерно канчадан канчага чейин могу биринчи? Баалары футболкалардыкы 400дөн башталып, 1800гө чейин футболкалардыкы. 1800гө чейин. Размерлери бар? Бар. Ак көйнөктөр бар экен, рубашкалар. Канчадан буларыңыз? Булар 900 рубльден. 900 рубльден. Жилеттердин өзгөчөлөрү турат мынакей, 2600дөн экен. Менимче, быйыл мода боло турган окшойт ушулар, а? Ооба. Менимче. Жаңы трендтеги товарлар. 3200 экен. Трендтеги товарларды алып келипсиздер. Ооба. Эмне экен? Бул костюмдар Өзбекстандан тигилип атат булар. Буларбы? Хлопок, Хлопок жакшы. экен, По турция тигилет, жакшы. 4000ден чекеден. 4000ден дейт. Мына ушундай, туугандар. Шымдар дагы бар экен бул жерде, спортивный. Булар канчадан? Шымдар 1200дөн башталат, 2200гө чейин. Шорталар бар экен. Лининг булар Адидас экен, а? Аябай жакшы качествода экен да. Бул жак джинсылар экен. Джинсылардын түрлөрү аябай көп экен. Классический шымдарды көрүп турам бул жерде. Классикилер 2100дөн экен, а? Мына. Джинсы шымдарыңыз канчадан? Джинсылар 1800. 1800, 2200. Футболкаларында 1500дан 2200гө чейин. Модный футболкалар бар экен. Канчадан буларыңыз? Булар 1200дүк футболкалар. Дагестанский кожа бут кийимдер, а? Ооба. 2800 дейт. Кроссовкалар мынакей. 3000. Кроссовканын түрү бар. Любой адамды 3000. комплект кылып кийгизебиз. Спортивный, классический. Рубашканын жаңыча түрлөрүн алып келипсиз мынакей, уже сезон башталды, өздөрүң караңыздар. Булар канчадан биякта? Булар 2300дөн. 2300дөн. Булар деле 2300 болсо керек. Жакшы. Булар 2700дөн экен. Могу деле нормально экен, бирок вид. Мына былтыр дагы мода болду эле. Аз канчадан экен? 2800дөн экен, а? Размерлери барбы мунун? Размерлери бар. Жакшы. Мына ушундай эки дүкөн бир жерде, туугандар. Андыктан азыр мен смешной ценаны көргөзүп коеюн. Жүрүңүздөр. Өзгөн смешной ценага келдик. Мына экөө бири-биринен алыс эмес жерде жайгашкан. Анан бул жагында парковкасы эң маанилүүсү. Парковка негизи платный экен. Биздин катталуучуларга, бул смешнойдун кардарларына болсо бекер кылып беребиз деп айтышты. Ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубаңыздар, ар дайым биримдикте, ынтымакта жүрө берелик. Иштөө убактысын дагы бир жолу кайталап коеюн, 9дан 9га чейин без выходной кызмат көргөзүшөт. Көрүшкөнчө ассалам алейкум. Анан дагы мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.